Саламатсыздарбы, урматтуу мугалимдер, окутуучулар жана Билим Ай kg платформасынын бардык колдонуучулары! Бүгүн сиздер менен жакшы жаңылык бөлүшкүм келет. Учурда Билим Ай kg платформасын дагы да пайдалуу, заманбап жана ыңгайлуу кылуу үчүн күн сайын иш алып барып жатабыз. Жаңы 2026-2027 окуу жылына карата мугалимдер үчүн окуу программалары, календарлык тематикалык пландар, сабак өтүүгө жардам бере турган материалдар, даяр презентациялар, тесттер, интерактивдүү тапшырмалар, билим берүүчү оюндар жана окуучулар үчүн көптөгөн пайдалуу мүмкүнчүлүктөр даярдалууда. Мындан тышкары, азыркы замандын талабына ылайык жасалма интеллекттин мүмкүнчүлүктөрүн дагы Билим Ай kg платформасына киргизүүнүн үстүндө иштеп жатабыз. Бул жаңы функциялар мугалимдердин убактысын үнөмдөп, сабактарды даярдоону жеңилдетип, билим берүү процессин дагы кызыктуу жана натыйжалуу кылууга жардам берет. Биздин эң чоң максатыбыз — Билим Ай kg платформасын Кыргызстандагы ар бир мугалим, окутуучу жана окуучу үчүн ишенимдүү жардамчы боло турган заманбап билим берүү платформасына айлантуу. Ошондуктан сиздерден бир гана өтүнүч: бизден алыстабай туруңуздар. Баракчабызга жана Билим Ай kg сайтына катталып, жаңылыктарыбызды байкап туруңуздар. Алдыдагы күндөрү жаңы функцияларды, жаңы инструменттерди жана пайдалуу мүмкүнчүлүктөрдү бирден тааныштырып баштайбыз. Бул болгону башталышы гана. Сентябрь айында жаңы окуу жылын сиздер менен бирге жаңы идеялар, жаңы технологиялар жана жаңы мүмкүнчүлүктөр менен тосуп алабыз. Сиздердин колдооңуздар жана ишенимиңиздер биз үчүн чоң мотивация. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Жакында дагы жакшы жаңылыктар менен жолугушканча!